Кылычтуу кыштын келерине аз калды, анын каары, заары канчалык болоорун биз билбейбиз. Эгерде каарыга турак болсо, анда ал акыбалыбыз, күчүбүз, чамабыз ошону кармап калганга, анын каар заарына чыдаганга жетеби, жетпейби деген суроо дагы турат. Жеңилирээк болсо, албетте, жалпыга жакшы. Бирок ошентсе дагы жакындаган кышка даярдыгыбыз кандай? Калкка камылгабыз даяр деп айта алабызбы, же кайсы маселелерди чечүүнүн мезгили турат деп суроо салганы турабыз. Бүгүнкү Ойордо программасында кышка камылга маселеси туурасында кеп болот. Саламатсыздарбы? Студиябызда энергетика тармагындагы эксперт Мырзатай Султаналиев келип отурат. Саламатсызбы? Жолдошбек Догдурбай уулу, Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун башкы директорунун биринчи орун басары. Нурлан Кулжыгачев мырза, Бишкек жылуулук электр борборунун башкы инженери. Ошондой эле Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын директорунун орун басары Гүлчөрө Молдалиев келип отурат. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор? Көптөн бери эле талкуу, бул маселе биз кыш бүтөөрү менен эле сөз кыла турган маселе. Быйылкы кышты эптедик, кийинкиси кандай болот деген суроо менен талкуу жүрүп, даярдык көрүлүп атат. Каражаты анча, жасала турган мынча деп айтканыбыз менен баары бир эле ушул күздө кыйсыпыр түшүп, кантип атабыз, эмне болуп атабыз, ал акыбалыбыз кандай деген суроого сөзсүз түрдө кайрылмай адатыбыз бар. Жайдан бери эле мына парламенттагы өкмөт мүчөлөрү катышкан жыйындардын ар биринде болбосо дагы ар бир экинчисинде суроо салат. Эмне болот, кыш кандай болот, кантип баратабыз деп. Мырзатай айга биринчи суроону сизде баштасам деп турам, жоопту. Акыбалды кандай деп баалоого болот бүгүн сиздин баамыңызда? Эми бүгүн биз биринчи айта турган болсок, мен бул кышка даярдык жөнүндө мындай общий айтып кетейин. Апрель айынан баштап энергетиктер даярдана баштайт. Өзүнчө мероприятие түзүп, эмне кылыш керек, кандай ремонттор жүргүзүш керек, кандай жабдууларды, тетиктерди даярдаш керек деп. Бул жумушту булар бүгүнкү октябрга чейин жасаш керек. Октябрь айында ар бир предприятие, ар бир акционердик коом өзүнүн кышка даярдык готовности болот. Алардын бардыгынан өтүп, кышка даярбыз деп айтат. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе. Жылда эле биз кыш өткөрүп атабыз. Жылда эле эл нааразы. Элдин бардыгы энергетиктерге нааразы. Эмне үчүн? Анткени баягы чынын айтканда элди социалдык обслуживание кылган энергетиктер алар дайыма эч качан жакшы болбойт. Бирөөнө свет жетпей калса дагы 1000 адамдан бирөөнө күнөөлүү болот. Бирок бизде бир бирок бар. 30 жылдан бери биз Кыргызстанда кубаттуулуктардан курбай келатабыз. Камбарата 2 ГЭСнин бир агрегатын киргиздик. Ал азыр 90 мегаваттка иштейт. Андан сырткары бир да кубаттуулук жок. Бүгүнкү күнү Кыргызстанда 4000 мегаваттык кубаттуулук бар. 4000 мегаваттын 450-сү жылуулук боюнча тепловой кубаттуулуктар, жылуулук кубаттуулук. Ошондо 3500 кубаттуулук калат. Эгерде кышында температура -10дон түшүп кете турган болсо, эл электр энергияны талап кыла баштайт. Электр энергияны талап кыла баштаганда 3500 мегаватт өзүнүн бере турган мүмкүнчүлүгү бар. Ал мүмкүнчүлүгүнөн ашык бере албайт. Ошол мүмкүнчүлүктөн ашканда, аша баштаганда, мына биз бешөөбүз эгерде электр энергия ала турган болсок, бирөөбүзгө бербей, төртөөбүзгө беришке туура келет. Ошондо өчүрүүлөр башталат. Жанагы регулировочный мероприятие деп атпайбы, ошол мероприятие болот. Бул эми керектөөчүлөрдүн санынын өскөнүнө дагы байланыштуу болот да, жылдан жылга. Керектөөчүлөрдүн колдонгонунун өскөнүнө байланыштуу. Саны дагы, колдонгону дагы, өнөр жайлардын өскөнү дагы, башкасынын бардыгы болот. Анан жылуулук, мисалы температура түшө баштаганда, эл электр энергияны өтө көп пайдалана баштайт. Былтыркы жылы мисалы бир суткада 72 миллион киловатт саатка чейин колдонду электр энергияны. Биздин кубаттуулук аны краткосрочно гана көтөрө алат. 72 миллион киловатт. Мен айтпадым, 3500 мегаваттык кубаттуулук бар. Бул кубаттуулук определенный количество гана электр энергия берип атат. Анан кабинет министри күндө айтып атат, бизде дефицит электр энергии 3 миллиард киловатт саат деп.
3 миллиард киловатт саат, болжол менен 500 мегаваттык станция бизге жетишпейт. Ошон үчүн 30 жылдан бери биз бул маселени караган эмеспиз. Бүгүн ушундай акыбалга келип олтурабыз. Ошон үчүн энергетиктер мисалы ар бир жылы кышка даярдыгын туура деп туура колдонушат, баардыгы даяр болот. Бирок кыштын каары келгенде жетише албай калат. Ошон үчүн энергетиктер күнөөлүү болуп калат. Дагы кепке кайрылып келебиз, Жолдошбек мырза. Ушул сөздү улап эле кетесиз го дейм. Ортодо үзгүлтүк болот. Абал кыйыныраак. Токтогул суу сактагычындагы акыбалды көрүп атасыңар деп маалымат бергенбиз. Дуулдап эле жатып калдык. Балия басат турбайбы, жарыгы жок калат турбайбызбы, жана башка деген кептен чыкпай калды. Анан бирок кайра сиздер билдирүү тараттыңыздар. Эч кандай өчүрүү деген болтурбагандай биз жумуштарды жүргүзөбүз, даяр болобуз, элге жарыкты беребиз деп билдирдиңиздер. Экөөнүн кайсынысы азыр чындыкка жакын? Эмненин негизинде? Негизи эң негизги максаты ушундай да, элдерге, электр керектирүүчүлөргө үзгүлтүксүз электр энергияны берүү жана туруктуу иштеши да. Эң негизги максат ошо. Ошого жылдан жылга эле ар бир жыл сайын биз ошо кийинки жылдын, например, бир жылдын кайсы көйгөйлөр болсо, кайсы электр жабдуулар ашыкча жүктөлгөн болсо, ошого жараша кийинки жылга планга киргизилет дагы. Анан ошо электр энергияны жакшыртуу боюнча жана кубаттуулугун көбөйтүү боюнча электр сеттерде ошо көмөк чордондордо трансформаторлордун кубаттуулугун алмаштырабыз. Кээ бир жерлерде өтө эскирген болгон болсо, жана техникалык параметрлери өзүнүн эмесинен чыгып кеткен болсо, аларды алмаштырабыз. Жылга эле ушундай даярдыктар болот. Ал боюнча биз даяр көрүп эле атабыз. Азырынча мына байкебиз айтып кетпеди, октябрдын ошо аягына чейин ОЗПны бүтөбүз. Азыркы учурда 90% бүттүк. Эми буюрса айдын аягына чейин бүтөбүз. Анан жана электр энергиянын жетишсиздиги деп атпайбы, да, ооба быйыл Токтогул суу КСНин суу сактагычында былтыркыга караганда почти 2 миллиард куб сууга азыраак болду. Эми бул жаратылыш экен да. Бир өзүндө бир период болуп турат экен, бир көбүрөөк болуп, бир азыраак болуп, маловодье болуп. Биздин негизи максималды ошо жылына электр энергияны өндүрүү 14,2 миллиард куб, то есть киловатт саат, 14,2 миллиард киловатт саат электр энергиясын бир жылда өндүрөбүз. Керектүүчү колдонуубуз 17,4 миллиард болуп атат. То есть ошо жана 3,2 миллиардды дефицит болуп атат. Бизден ошондуктан алдын ала министерство ошол сырттан ташылып келип атат деген сырттан азыр келишимдер бар. Орусия мамлекети менен, Түркмөн мамлекети менен, Өзбекстан жана Казакстан коңшу мамлекеттерден ошо жетпей калган 3,2 миллиард электр энергияны алардан сатып алабыз, алып келебиз да. Бул эми толуктайбыз да. Толук кепилдик бере тургандагы мүмкүнчүлүк эмес экендигин мурунку жылдар көрсөткөн да. Эгерде Казакстан менен Өзбекстан өзүнүн ичинде чоң тартыш пайда болсо, анда бизге бере турган деле кубаттуулугу жок калат дагы. Айла жок жанагындай сиз айтып аткан өчүрүүлөр же болбосо үзгүлтүктөргө кабылышыбыз мүмкүн. Ал сөзсүз түрдө да, анткени Кыргызстан, Өзбекстан, түштүк Казакстан климаты бирдей. Бизге суук болсо аларга да суук, аларга да жетишпейт. Ошон үчүн алар бербейт. Чөлкөмдөгү акыбалга жараша экен да климат. Багыл орусча айткандай, дорога ложка к обеду дейт. Ооба. Именно керек болгондо ала албай калабыз да. Анан кийин эмне кылабыз? Айла жок өчүргөнгө туура келет да. Ошол маселе. А так жетишет электр энергия. Үзгүлтүксүз бергенге энергетиктер аракет кылып беришет. Өзүнүн режимине дагы салып, ар кандай эсептөөлөр менен жумуш жүрөт да. Кыштан кантип чыгабыз деген маселе турат. Бирок ошончо деле азыр айтып атпайбыз. Мынакей бир азыраак болсо дагы бир үнөмдөгөнгө аракет кылгыла деген чакырыктар болуп атат да. Үнөмдөгөндө эми тиричилик деңгээлинде канчаны үнөмдөшү мүмкүн? Ал деле таасир этпеген нерсе да. Эми ал деле бир жагынан туура маселе. Анткени мындай да. Мындан сырткарычы электр энергиянын саны жанагы Жолдошбек айтып кеткендей
Токтогул КЭСтин суу сактагычындагы суунун көлөмүнөн көп зависит этет. Значит, 11 миллиард, 11,5 миллиард киловатт саат, то есть 11,5 миллиард куб метр суу бар. Значит, ал жерде агрегаттар иштейт 7 миллиард калганга чейин. 7 миллиардтан кийин иштегенге болбойт. Жабдыктар баягы иштен чыгып калышы мүмкүн да. Анан кийин ошон үчүн кышка жетиш үчүн жок дегенде бизге 5 миллиард кубометр суу керек болот. Жок дегенде. Кыш мезгилинде колдонуш үчүн. Да, кышкы мезгилде колдонуш үчүн. А быйыл ага да жетпейт. Анан кийин жанагынтип биз чет өлкөдөн алып атпайлыбы? Чет өлкөдөн алган электр энергия да эртеңки күн жазында мына бүгүн эртең кыш оор болуп электе электр энергиянын санын жабат керектүү. А бирок жанагындай суук жылда мисалы бир жума 10 күндөн суук болуп атат. Ошол суук келгенде биз өзгүлтүккө учурайбыз да электр энергия. Ошол жерин айтып атам менчи. Эң оор жер ошол жер болот. Камылга ошого басым жасаш керек деген нерсе. Да, ошон үчүн эл туура билиш керек. Мисалы ушундай болот экен деп ошондой убакта жанагы үнөмдө, жанагындай өчүргөндө тигил бул деп жабдыктардын бардыгы күйөт, анан бул деген туура эле нерсе мунун бардыгычы. Анан мунун бардыгын эртерээк элге маалымат жетсе, эл дагы өзүнүн мүмкүнчүлүгүн колдонот да. Бирөө коет, генератор коет, бирөө отун алып кирет, ар кандай неме болот да. Ошон үчүн элге туура түшүндүрүп айтыш керек да. Анан биз электр энергияны үзгүлтүксүз беребиз деген бул бир жагынан туура. Энергетиканын биринчи маселеси негизинде үзгүлтүксүз. Негизги үзгүлтүксүз сапаттуу электр энергия Кыргызстанга бериш. А бирок жанагындай жабдуусу бере албай атса, мен мисалы бир стакан суу сурасам, эки стакан суу сурасам, бир эле стаканы бар болсо кантип анан берет? Ошон үчүн өчүргөнгө туура келет. Часть мисалы население өчүргөнгө туура келет. Ошону элге туура түшүндүрсөк, эл дагы туура кабыл алыш керек. Анан биз мактанабыз да. Үзгүлтүксүз өткөзөбүз дейбиз, анан кышында келгенде канакей үзгүлтүгүң. Анан тепки жеген бүт энергетиктербиз биз. Элден тепки жейбиз, жогорку кеңештен, өкмөттөн бардыгынан тепки жейбиз. Ошону туура айтышыбыз керек да. Жылуулук электр борборунун салымы, кубаты, күчү кандай болуп атат? Мен негизи ошол биздин Кыргызстанда өндүрүп келген электр энергиянын бир 15-17% ошол биздин жылуулук электр борборунан чыгат. Андан сырткары ошол шаарыбызга ысык суу жана жылуулук биз беребиз да. Ошол эми ошого айтып кеткендей эле ушул март, апрель кыш мезгил бүткөндөн баштап эле ушул октябрь, ноябрга чейин баардык камдыктарды ошондо көрөбүз да. Болгону өзүбүз деген таныштырган ремонтторду, тиги көмүр, газды сатып алып, аны топтоп кампабызга жыйуу, ошол маселелердин баары тең ушул октябрь айына чейин бүтүлөт негизи. Азыркы учурда айтсак, эми негизи жылуулук бергенге деле даярбыз деп айтсак болот. Ушул негизи биздин эреже боюнча средний суточный температура 5 күн ичинде 8 градустан төмөндөп кетсе, анда жылуулукту шаарга бериш керек болот. Ошого негизи баардык чамабызды көрүп, баардык ремонтторду ошо даярдап, кышкы мезгилде даярдап жатабыз. Быйылкыда маселе жокпу? Эми негизи энергетикаларда маселе жыл сайын эле бар, күн сайын эле бар. Бирок ал маселенин баары чечиле турган маселелер. Бул эми азыр өзгөчө Бишкектин алкагындагы маселеге басым жасаш керек деген нерсе бар да. Жаңы курулуштар күн сайын өсүп атат. Алардын көпчүлүгү мынакей жылуулук бере ала турган кубаттуулук дагы чектелүү. Борбордук жылуулук электр борбордун электр энергиясына кошулуп атышат, газга кошулуп атышат жана башка дегендей. Анан ошол чектелип турган мүмкүнчүлүктү көргөндөн кийин биз ал акыбалды кайсыл жакка алып кетебиз деген маселеге жооп барбы бүгүн? Кантип биз электр энергиясына күч келип аткан учурда жылуулук электр борбору эмне кылышы керек? Ал акыбалды өзгөрүү деген бир нерсе барбы жакын аралыкта? Себеби биз жылдан жылга сиз айтып кеткендей, мына күзүндө эле чырылдап баштайбыз, кантип кыштан чыгабыз деп. А бирок ошол эле маалда жанагындай электр энергиясына дагы жылуулук ала турган объектилердин дагы санынын өскөндүгү эки тарабына тең күч келтирип атат. Чече турган жагдай барбы бизде? Негизи бул шаарда жаңы курулуп аткан объекттердин баары тең тиги районуна жарашап дагы карайт да. Бизде жылуулук электр тармактары бар да. Алар өзүнүн ушул сеттин нагрузкасына жараша же таамдарды кошот же кошпойт да. Кошулбаган таамдар болсо булар жанакы или болсо индивидуальный отоплениеге өтүшөт, же болсо отдельный частный котельныйларга, же болсо электр энергия же газ
идеалдуу кылып ошого кошуп нечет. А негизи азыркы учурда ушул биздин Бишкек жылуулук которубуз 220-230 миң элдин санына ошол жылуулук беребиз биз. Андан ашык жок. Андан ашык болду. Ушундай мүмкүнчүлүктөрдү жаңыртуунун чеги дагы бизде такалып бүттү, мындай ресурс жок калдыбы деген маселе да. Эми бул боюнча биз башынан туура эмес кылып алганбыз. Мына жылуулук электр борбору эгерде жанагы Бишкек теплосеть менен чогуу бир ишкана болуп иштей турган болсо, жакшы болот эле. Азыр булар өзүнчө, Бишкек теплосеть өзүнчө. Өндүрүүчү катарында калып атасыңар да силер, болгону. Булар ага неме кылбайт. Тигилер жылуулукту жеткизип беришет. Анан кийин жанагы жаңы салынып аткан үйлөр, башкаларга уруксат жок, жылуулук жетпей атат деген маселе чынында бар биздин Бишкек шаарындачы. Анан жылуулук электр борбору ушу Бишкек шаарын жылуулук менен ысык суу менен камсыз кыла турган мекеме болчу да. Анан булар мисалы электр энергия попутно чыгарыш керек. Негизги булардын маселеси ошол болуш керек. Ошон үчүн жылуулук жанагы Бишкек теплосеть өзү развивать этиш керек сеттеринчи. Мына мисалы жаңы курулуп аткан райондорго тартып барыш керек. Каражаты жок болсо мисалы мэрия бериш керек. Болбосо жанагы курулуш компанияларын чакырыш керек. Ошондой кылып туруп жылуулук менен камсыз кылыш керек эле да. Анан бизде башынан ошол эки мекеме бөлөк болуп, азыр эми бириктирип мындай электр станция акционердик коомунан чыгарып мисалы жакындатып атат. Анан мэрияга өткөзүп беребиз деген дагы сөз бар. Өзүнчө ишкана болот деген да сөз бар. Ушул эки мекеме бир болсо, булар наконечный результат иштеш керек да. Булар жылуулук чыгарат, тигилер жеткизип берет, акча ортого түшүш керек. Анан ошол жагындагы туура кылыш керек эле да. А биз 30 жылдан бери азыр совсем башка направлениеде иштеп калганбыз. Бишкек жылуулук теплосеть өзүнчө иштейт. Ал прибыльный организация, Бишкек жылуулук электр борбору бул болсо убыточный организация. А бирок бул жылуулукту тигил жака берет. Ошондой да. Ошолордун баардыгын туура биз жолго салбасак бизге оорураак болот. Эгер жолго салынса мүмкүнчүлүк көбөйөт деген маселеби бул эми? Кичине жаңыртканга, жаңы кубаттуулуктарды кошконго деген. Айтылып келген баягы эле тарифтин маселеси да. Канча жылдан бери электр энергия жылуулуктун тарифтин баасы көтөрүлбөй, негизи биз себестойлуктан чыкпай калганбыз да. Акыркы ушул жылдан бери көтөрүлүп, эмки буюрса келе жаткан жылдарда ушул инфляциянын пайызына жараша көтөрүлөт деп келатат. Эми ошончо энергетикада өзүнүн жаңы жабдууларды алганга дагы акча каражат каралыш керек да. Ошол аябай чоң маселе болуп келген азыркыга чейин. Ошо акыркы жылдан бери буюрса ушул акча да бөлүнүп келатат, жаңыртуу иштери да жүрүп атат, плантациялар жүрүп атат. Ошол эми бара-бара ушул жаңы ГЭСтер, ТЭЦтер салынып, дагы өнүгөбүз деген ойлор бар да. Азыр мына кийинки жылы реконструкцияланган Кытай грантына салынган блоктон тышкары дагы канча кубаттуулук өзгөртүү мүмкүнчүлүгүнө же болбосо зарылчылыгына тушугуп отурат азыр. Мисалы жанагынча 300 канча миллион долларлык каражат менен бир блокту жаңыртканыбыз жылдык электр борборунун мүмкүнчүлүгүн канчага кеңейтти. Дагы канча каражат менен биз кубаттуулукту дагы өстүрүшүбүз мүмкүн. Негизи мындай барганда ушул келип калган модернизация ушул станциянын бир 30% өскөнү. Жаңыртканысы өскөнү. Эми негизи биздин ишкана ошо 61-жылдан баштап иштейт. Башында салынганда жылуулукка эмес, бул жаныбызда Кыргызстан болду. Мындай айтканда азыркы иштин 70%-ын баягы эски блокторго тейлеп турат. Эгерде алар жаңырса дагы кубаттуулук канчага өсүшү мүмкүн? Эми жаңырганга жараша канча проекция карасаңыз ошол долбоор иштелип чыкканда байланыштуу. Эми бул жерде маселе абдан көп. Салынган каражатка биз кандай жол менен кетебиз? Сиз айткандай кандай мындай түрүн тандап алабыз дегенге да байланыштуу да. Бирок өзүңүздөр айткандай бизде мындай электр энергиясын өндүрүп чыгуучу булак да кубаттуураак болсо деген нерсе да. Болбосо биз азыр жылуулук өндүрүүгө басым жасап калып атабыз да, анан кийин эки жака бирдей күч берүү мүмкүнчүлүгү да чектелип болуп калат. Анан эми көмүр маселесине дагы кайрылышыбыз керек. Талаштуу маселелер болгон. Убагында кара кечеге байланыштуу. Бул бир чети шаардын экологиялык маселесине байланыштуу билдирүүлөр болду эле. Бул тазараак болсун,
анан чыныгы бышып бүткөн, табигый жактан жакканга жарап калган көмүрлөрдү ташып келебиз деген маселе болду эле, бирок аны канчалык ишке ашыра алабыз деген суроо жоопсуз калды. Акыбал кандай болуп атат? Азыркы учурда акыбал жакшы. Мюнкуш кен карьери бар, ал жерде көмүрдү байытуу фабрикасы ачылган. Ал жерде ушу жылдын аягына чейин механизмдер ишине келип, эмдиги жылдан баштап калорийности жогорулогон жакшы көмүр ташып баштайбыз. Бирок азыркы учурда Кара Кече кен карьеринен көмүр чыгып атат. Ал жерде да жакшы бышкан көмүр чыгып баштады. Жылдагыдан да сапаты да жогорураак, калорийности да жогорураак көмүр быйыл чыгып баштады да. Камсыздоо кандай болуп атат? Камсыздоо бизде эми Кыргыз көмүр мамлекеттик ишкананын негизги максаты бул жылуулук электр борбору менен калкты камсыздоо маселеси да. Калкты камсыздоо маселеси азыркы учурда Бишкек шаарында 5 топ база менен келишим түзүлдү. Ал жерге көмүр ташылып башталды. Көмүрдүн баасын антимонополиялык саясат жана атаандаштык өнүктүрүү агенттиги тарабынан көмүрдүн баасы коюлган 4700 сом деп. Ошол 5 топ базада көмүр 4700 сомдон ашык баа менен сатылбайт. Калгандар байым биз да көрүп атабыз азыр. Жалпы малымдоо каражаттарына чыгып кетти материалдар. Ал жерде 6,5 миңден 6 миңден сатып алыштыр, бирок ал жеке ишкерлер. Алар Кара Кечеге барып өздөрү сатып алып көмүрдү Бишкекке алып келип сатышат да. Ошо негизги азыркы учурда Аны көзөмөлдөшеме мүмкүн эмес го дейм. Ал өз короосунда сатып атат. Аны биз да көзөмөлдөй албайбыз. Негизи бааны көзөмөлдөө бул антимонополиялык саясат агенттигинин милдети дегенде алар өздөрү бааны көзөмөлдөш керек да азыркы учурда. Ошол сиз айтып аткан 5 жайда сатыла турган көмүр канча керектөөнү жаба ала турган? Азыркы быйылкы 23-24 жылга биздин пландаштыруу боюнча 131 миң тонна көмүр алып келинет ал базаларга. Бишкек шаарында. Бишкек шаарында. Ал канчасын жабат? Ал ушу Бишкек шаардын керектигин жабат да. Толук менен жаба алат. Толугу менен жабат. Бул биздин да планда жазылган жана Натстаткомдун планында ошондо көрсөтүлгөн да. Ошондой. Мырзатай Сагынбекович, бул тариф саясаты, баа саясаты деген нерсе дагы ошол биздин ушул жылуулук берүү мезгилине, кыш мезгилине дагы абдан таасирин тийгизе тургандыгын белгилеп атабыз. Мына жаздан өзгөргөн тарифтик саясат кандайдыр бир жандануу бере алдыбы, бир өзгөрүү бере алдыбы же эмне болду? Эми мындай да биринчи баягы тарифти койгондо мына өзгөрткөндө сөзсүз өзүнүн результатын берет да, мисалы. 30 тыйын болсо дагы тариф чоңойду. Мына бүгүнкү күндө жылуулуктун тарифи, электр энергиянын тарифи, эгерде алып көрө турган болсок, өзүнөн мисалы бүгүн 1 сомдон алып атабызбы, азыр өздүк наркы чыгарып аткан немен электр энергияныкы 2 сом 30 тыйынга чыгып калды. Значит, получается 1 сом 30 тыйын ашыкча баягы энергетиктер субсидировать этип атат да. Элди, населенияны, башка нерсени. Анан кийин бул жерде тарифтик маселенин дагы бир жагы бар. Эгерде тариф чоң болбосо, инвестор келбейт. Анткени өзү ГЭС курам же тепловой электростанция курам десе кайтарымдуулук болуш керек да. А кайтарымдуулук только электр энергия менен, тариф менен келет да. Же жылуулук менен келет. А бизде ал тариф өзүн өзү актабай атпайбы. Ошон үчүн инвесторлор келип курулуш болбой атат. Ошон үчүн мисалы кабинет министров тур эмес кылып атат. Мүмкүн 5 жылга коюш керек эле мисалы планды, тарифти көтөрүш керек эле, инвесторлор келип кубаттуулуктарды кургандан кийин кайра тарифти түшүрө бер Кыргызстан үчүн. Биз аны да жасаган жокпуз да. Бул бир маселе. Экинчи маселе мисалы көмүр деп атабыз. Көмүрдүн баасын өзүбүз эле көтөрүп атпайлыбы? Кечеги күнү мисалы мен мисалы баардыгын айтпайм, массалык маалымат каражаттары дагы сөз кыла баштады. Кара Кече болбойт, Бишкек шаарында смог кылып атат. Только казактын көмүрү сатылыш керек, казактын көмүрү болуш керек деп. Кара Кеченин көмүрүн качественный характеристикасы боюнча
3,5 миңден 4 миңге чейин килокалорий жылуулук бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Ну казактарды кашып кетсе 4200 да кетет. 5,5 миң. Небольшая разница. Анан кийин биз эмне үчүн ал казактардан сатып алышыбыз керек? Өзүбүздүн көмүр турса, мүмкүнчүлүк болсо, жагылса мисалы, жылына казактардан 400 миң, 500 миңге чейин көмүрдү сатып алып атат. Ошону менен жылуулук электр станциясын камсыз кылып атат. А бирок мисалы бүгүнкү күнү элге дагы саптырбайбыз деп атпайбы. Булардын баардыгын маалыматты элге туура бериш керек. Бул бир. Экинчи, мисалы бизде башка дагы институттар бар, башка эксперттик нерселер бар. Ошолордун баардыгы туура айтып туруп, өзүбүздүн көмүрдү колдонуш керек да. Болбосо биздин кыргыз көмүрдү вообще эле кара кеченин көмүрү болбойт деп мэр баш болуп туруп бизге смог кылып атат. Да, смог болуп атат. Эмнеден? Мурда бир Бишкек болчу, азыр 2 Бишкек. Экинчи Бишкек сыртынан айланган. Анын баардыгы көмүр жагат. Не только көмүр, жанагы тиги неменин калдыктарын жагып атат, баардык жагып атат. Ошон үчүн смог болуп атат да. Аны простой адам деле көрүп атат. Биз ошонун үстүндө иштешибиз керек. Наоборот, мисалы бул көмүрчүлөрдү бүгүн биз поддержка кылбай турган болсок, бүгүнкү күнү буларда горный баягы инженерлер калбай калды. Булар көмүрү кабак көмүр кени где-то 2 миллиард тоннага чейин жакын. Бул бизге 200 жылга чейин жете турган көмүр бар. Аны көбөйтүп казып алып, аны өндүрүш керек. А буларда андай мүмкүнчүлүк жок. Азыр булардыкы баштап, мисалы инженерлеринен баштап баардык нерсе жабдык, тигил бул эч нерсе баардыгы жетишпейт. Жардам кыла турган болсок, булар өнүксө, ал жерде область өнүгөт, ошол Жумгалда өнүгөт. Кыргызстанда өнүгөт. Ал жалаң эле көмүр казып алып эмес, башка мисалы горно-обогатительный фабрикаларды куруш керек болуп атат. Химиялык түрдө бүгүнкү күндө көмүрдөн бензин алып атат, газ алып атат, баардык нерсени алып атат. Ошолордун баардыгын биз иштетпесек, биз өнүкпөйбүз да. Ошон үчүн кыргыз көмүрдү бүгүн катуу поддержка кылыш керек. Ортодо жакшы эле колдоо болуп, жаңы техникалар келди эле. Жетпейт абы? Жаңы техникалар келди. Албетте азыркы келген техника кичине жетишпестик кылып атат. Бирок азыркы учурда өкмөт тараптан бизге колдоо болуп, эмдиги жылга дагы жаңы техника алынат буюрса. Эми ал техника алса биз жалпысынан республика боюнча камсыздоого даяр болобуз да, Кудай буйрса. Анан агай айткандай жана горно-обогатительный фабрика боюнча азыр биз пилотный проект кылып Миңкушта ачып атабыз, горно-обогатительный фабриканы. Калорийностьты көтөрүп, ошондо мүмкүн смогко да таасири азыраак тиет да мындай. Ошондой эле фабриканы Кара Кече кен карьерине да караштырып атабыз азыр. Азыркы учурда пландар бар. Кандай ошондо кайра иштетилген? Жок, ал көмүрдү алып туруп байытуу да, көмүрдү байытуу. Көмүрдүн калориясын жогорулотуу. Ошондо калориясы жогору. Бул канча убакытты талап кылышы мүмкүн болгон иштер? Биздин план боюнча азыр Миңкушту жылдын аягына чейин ишке киргизебиз. Декабрдын аягына чейин. Ушул жылдын аягына чейин, декабрдын аягына чейин. Кара Кече кен карьери боюнча бул азыр келишимдер кароо этапында турат да. Мындай маселелер көп эле көтөрүлөт, баягы өзгөчө Кара Кече кенине байланыштуу. Ошол жерде жылдык электр борбору курулуш керек, жана башка дегендердин баардыгын ошол көмүрдөн газ чыгара коебуз деген дагы чоң бир долбоорду көтөрүп келип, бир топ талкуулап келип, аны да токтоттук деген маселелер көп да бизде. Анан бул конкреттүү жасала турган эле маселелерди айтып, ошол багытта бир иш жүрө тургандайбы деген суроом болуп атат да. Бул канчалык деңгээлде чечилген же макулдашылган маселе? Миңкушта горно-обогатительный фабрика салынып баштады. Ал жерде бизде инвесторлор бар, компания. Алар менен фабрика курулуп баштады. Фабрика бар уже, курулуп атат да. Кара Кечеге байланышкан дагы бир маселе ошол жердеги баягы ишти уюштуруу, ошол жерди башкаруу, көзөмөлгө алуу дегенге келип такылат да көп. Туура, ал жерде жыл сайын маселелер жаралчу. Быйыл бая чоң жүк ташуучу унааларды тыгын болбош үчүн ал жерге электрондук кезек киргиздик. Ал жерге шлагбаумдар коюлду, айдоочулар келип электрондук кезек алат, талон менен, анан өз убакыты менен кирет аяка. Мурункудай болуп, баш аламандык болуп, машинелер тыгын кылып, бири кирип, бири чыга албайт деген болбойт быйылдан баштап. Тартип бар. Тартип бар. Ишенели, бирок иш башталганда эле бир топ талаш-тартыштар пайда болуп калчу эле.
аны көзөмөлгө аласыздар деп Аны көзөмөлгө алабыз. Ал жерде атайын топ түзүлгөн. Ошол электрондук кезекти киргизүү боюнча топ түзүлгөн. Жумуш башталды. Шлагбаумдар коюлду. Ал жерде водительдер менен баягы эң негизги маселе ал жерде водительдер менен сүйлөшүү да. Алар менен сүйлөшүлүп, баарына түшүндүрүү жумуштары жүргүзүлүп атат да. Алар деле өздөрү макул болуп атат. Баягы мурункудай болуп бирөөсү кире калып, бирөөсү эки рейс кылат, бирөөсү очередте турат деген болбойт да мындан кийин. Себеби ар кандай түшүнбөстүк жагдайларды жаратып атат да. Баланча облустун же болбосо баланча депутаттын же баланча тиги колдоочусу бар КАМАЗдар кирип баланча районго көмүр жетпей атат, түгүнчө регионго жетпей атат деген маселеге чейин чыгып кеткен учурлар болгон. Ошол баары көзөмөлгө алынбаса, сөзсүз түрдө баягы ички түшүнбөстүктөр жаратып коюшу. Азыр эми андай болбойт, себеп электрондук очередь болот. Ал жерде бүт баягы искусственный интеллект деп коет. Ал жерде адам болбойт. Искусственный интеллект өзү карайт, очередин берет, машина керерде шлагбаум ачылат, өзүн жүктөйт, анан чыгат да. Балыкчыдагы кумардаштыргандарга тиешесиңер жокпу? Жок, андайлар жок азыр. Андай системалар жокпу? Ортодо андай да ачык деле. Андайлар көзөмөлгө алынат деген ойдобуз. Себеби чынында аны колдоно турган ким? Мынакей биз айткан борбордук жылуулук бөлө турган ишканабыз. Анан эле эл азабын тарта турган кайрылуу эл болуп калат. Ошондуктан ишти уюштуруу, көзөмөлгө алуу жагында мыйзамдуулукту камсыздоо деген маселелерге өтө тыкыр көзөмөлгө албасак, көп нерсе аксап калып атат, жетпей калып атат, мафиялык түзүмдөр иштеп кетип атат деген арыздануулар көп. Ошон үчүн баягы иштин дагы сапатына көңүл бөлөбүздөр деген ойдобуз. Мына Орекил энергия менен камсыздоо жаатында бүгүн эле жаңылыкты айтып атат. Россияда өндүрүлгөн трансформатордук блоктордун келгендиги, дагы келе тургандыгы жөнүндө айтылып атат. Бул канчалык мындай жакшыртат системаны? Эми баягы бизде илгерки совет доорундагы көп электр жабдыктар ошондон бери курулуп калган да. Андан кийин улам жылдан жылга баягы акча каражатына жараша аракеттер кылып жаңыртуу иштерин, кубаттуулуктар көбөйтүү иштерин болуп атпайбы. Мен айтып кетсем, бир 20% жаңыртылган, бир 80% баягы эски электр жабдыктарда, баягы совет доорундагы. Ошо жылдан аракет кылып иштер жүрүп атат. Ошо баягы байкебиз айтып кетпеди, тариф маселеси. Биздин элге сатып аткан электр энергиянын тарифи 700 киловаттка чейин 1 сомдон сатып атабыз. 700 киловаттан ашканы 2 сом 16 тыйындан. А бирок себестоимость электр энергия баасы 3 сом 38 тыйындан да. ТЭЦ менен ошо электростанциянын гидроэлектростанциялардын баарын жалпы кошкондо аралаштырып эсептегенде себестоимость ошо 3 сом 38 тыйындан да. Ошо көбүрөөк чыгып атат, жетпей калган ошо дефицит бар да. Ошол баягы электр жабдууларды алмаштыруу каражаты ошого баягы толук алмаштырууга жетишсиз болот да. Бирок ошого карабастан жылдан жылга баягы такыр эле эметип кетпеш үчүн алмаштыруу иштери жүрүп атат да. Анан жана дагы айтып кетпеди, ошо баягы инвесторлор ошон үчүн келбей атат, генерацияны куруш үчүн. Баягы бизде 3,2 миллиард киловатт саат жылына жетишсиз деп атпайбызбы, импорт алабыз. Азыр ошо мамлекеттин колдоосу менен ошо жашыл энергетика деп дагы жана смогду азайтыш үчүн, жана генерацияны көбөйтүш үчүн план түзгөн да. План түзүп кайра жаралуу электр энергия булактарын мыйзамын түзүп, ошо себестоимостун мамлекет өзү субсидировать этип 4 сом 42 тыйын деп ким ГЭС курса, ким ошо жана солнечный күн булактары жана шамалдан болобу ким курса, ошо 4 сом 42 тыйындан коюп беребиз, тариф коюп беребиз деп ушундай закон мыйзам чыгарган. Азыркы учурда ошондой инвесторлор акырындан тартылып келип атышат. Буюрса ошо мамлекет колдоосу менен буюрса ошо план негизинде биз бир 3-4 жылдын ичинде ошо баягы дефицитти жабабыз деген бир максатта болуп атат да. Чакан ГЭСтердин эсебиненби? Чакан ГЭСтер, кичи ГЭСтери бар эметип ошо курулуп, ар кайсы инвесторлор чыгып атат акыры. Ошондой максат бар да. Канчалык реалдуу? Бизде жанагы чакан кичи ГЭСтердин курулушу көбөйүп атат. Биз айма-ай санын улам көбөйтүп атабыз деп атабыз. Алар ушунчалык кубаттуулук бере алабы? Жок, алар мынчалык кубаттуулук бере албайт. Мисалы, бизде азыр чакан ГЭС
акционердик коому бар. Ооба. Ал акционердик коом бир жылда 180 миллион киловатт саат электр энергия чыгарат. Болгону. Бизде дефицит 3 миллиард болуп атпайбы. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мисалы жанагы өкмөттүн стратегиялык планы болуп, мына возобновляемый источник электр энергии деп күндүн нурунан, шамалдан, анан чакан кестерди курабыз деп аракет кылып атабыз. Бул керек, конечно, но бирок жанагындай дефицитти жапканга бул өтө чоң таасир бербейт. Мисалы бизге электр энергия качан керек? Суук убагында. Ооба. Анан кийин эртең мененки жана кечки максимум бар. Ошол убакта жабыш керек. Эртең мененки кечки максимумга күндүн нуру жок. Ал иштебей калат. Шамалдын мисалы кубаттуулугу аз эле болот. Бизде 3 эле жерде Кыргызстанда шамалдын күчүнөн кое турган электр станция 3 эле жерде бар. Анда кубаттуулуктар аз эле болот. Ошон үчүн бизде бүгүнкү күнү чоң бир ГЭС курбасак, же болбосо жылуулук электр станциясын курбасак, бизге өтө оор болот да. Ошон үчүн мен мисалы өзүмдүн көз карашым боюнча бүгүнкү күндө эрте курула турган биринчиден, анан экинчиден ушул дефицитти жаба турган мына кабак көмүр кенинде ошол жерге жылуулук электр станциясын куруш керек. Жеринде колдоно тургандай болду. Да, ошол жерден көмүрдү колдонуп, ошол жерден электр энергияны чыгарып, элди электр энергия менен камсыз кылып, андан кийин калган баардык программаны аткара берсе болот. Бирок мындай долбоорлор эми сунуштар жана айткандай жылдан жылга көтөрүлүп эле токтоп турат. Мындай кызыккандар жокпу же эмне маселе? Жок, бул жерде башка маселе бар. Биз мисалы дүйнөлүк масштабта жанагы жашыл энергетика деп атпайбы? Киотское соглашение. Ошого кирип 2050-жылга чейин углероддордун абага кеткенин азайтабыз деп ошол программага кирип алганбыз. Значит, ошол программанын негизинде мына виелерди, башкаларды өнүктүрүп атат. Бул программага мисалы канча кубаттуулук кылсаң ошончо акча келиш керек эле каражаты. Бирок аны бербейт да баардыгы. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе, дүйнөлүк масштабта Кыргызстан болсо бир песчинка эле болуп калат да. Дүйнө жүзү боюнча 60-70% электр энергия жылуулук электр станциясынан чыгат. Биз бүгүнкү күнү өзүбүздүн керегибизди жаап алып туруп, анан дүйнөлүк масштабта жанагындай зеленый энергетикага иштесек болот эле. Негизи эсептөөлөр боюнча Кыргызстандын климатка тийгизген таасири ушундай жылуулук өндүрүү жана башка факторлордун алганда 0,0 канча гана пайыз деп эсептелген. Ошондой. Өтө эле таасирдүү эмес, бирок ошончо дагы биз азыркы жагдайды кырдаалда оңдоп кетүүнүн жолун издешибиз керек деген маселе куруш турат. Мисалы, жылуулук электр борборунун калган бөлүгүн модернизациялоо, жаңылоо деген маселе кыска гана аралыкта көтөрүлдү дагы ошол ойдон токтоп калды. Же баягы биринчи блокко тиешелүү коррупциялык маселелерге байланыштуу болуп калдыбы, же таптагыр кызыгы жокпу, же үчүнчү сиз айтып аткан жанагы климаттык өзгөрүүлөр боюнча программанын таасириби айтыш кыйын, бирок ошентсе дагы азыр жагдайга жараша иш алып барыш керек деген нерсе күн тартибинде турат окшойт да. Мисалы, Камбар ата каскадындагы жаңгыртылып аткан бир ГЭСтин дагы батыл ишке ашып кетиш үчүн абдан чоң каражат тартыш керек азыр. Ошондой эле гана нерселер менен чыгабыз деген сөздөр айтылат, бирок көп жумуш талап кылат окшойт да жагдайдан чыгыш үчүн. Чектөөлөр жөнүндө сөз болду эле. Көзөмөл болот. Ашыкча көзөмөлсүз колдонуу дегенге биз чек коюшубуз керек деген маселе болгон да. Министр мырзага дагы журналисттер суроо берген, ал кандай жол менен ишке ашат дегенде тартиби бар, жол жобосу бар деген. Аныкпы бүгүн? Эл эмнеге көңүл бөлүшү керек? Эми баягы бизде тариф арзан. Негизи Кыргызстанда электр энергиянын биздин азыр сатып аткан баасы өтө эле арзан да. Дүйнө жүзүндө эң арзан электр энергиянын эмелерине кирип калат да, катарына. Даже мындай СНГнын ичинен деле эң арзан ушу Кыргызстандык болот. Ошон үчүн баягы элдер, керектөөчүлөр баягы даже ошо неме көмүр печкасы турса дагы андан ээрнип, лучше арзаныраак электр энергия колдоном деп эметип атпайбы. Ошондуктан баягы биздин керектөөчүлөрдүн да саны көбөйүшү, жана кубаттуулугу да көбөйүшү ушуга алып келип атат да. Анан ар бир керектөөчүнүн өзү
жаңы кошуларында техникалык шарт деп түзүлөт да. Техникалык шарт түзүлүп, ар бир ошо эмесине электр жабдыгына, шаймандарына жараша кубаттуулук берилет. Ошо бир фазаларга 5 киловатт, 3 фазный болсо 10 киловатт деп ушундай шарт берилет да, анан договор түзүлөт. Ошо договор түзүлүп, ошондон ашпаш керек да. Анан бизде азыр акылдуу счетчик дегендер бар да. Кыргызстанда ошо 1,5 миллион абонентибиз болсо, ошонун ичинден 318 миң жана акылдуу счетчик орнотулган да. Келечекте кийинде планда дагы эметебиз. Ошол акылдуу электр счетчиктерибиз ошо керектүүчү, эгерде ошонун өзүн ашыкча жага турган болсо, автоматтык түрдө өчүрүп салат да. Кийин кайта азайта турган болсо, кайта ошол эле механизм иштейт дем азыр. Механизм иштейт. Ошондой. Жана сиз айтып аткан акылдуу эсептегичи коюлбаган үйлөрдө кандай болот? Андайларда эми алар жагып атат, бирок ага бара тургандагы баягы аба чубалгылары бар, электр көмөк чордондору бар. Алар ашыкча жүктөшү мүмкүн да. Анан бирок ар бир ошо электр жабдыгынын өзүнүн бир ашыкча жүктөлө турган болсо, бир автоматтык түрдө өчүрүп сала тургандагы эме автоматикасы болот да. Ошо Анан жалпы районго да. Жалпы районго. Например, ошол эле бир эме бир 10 киловольттук бир линия болобу, бир 110 киловольттук, 35 киловольттук бир линия болсо, ошондон ашыкча жагылбаш керек, анткени ал электр жабдыгы иштен чыгып калышы мүмкүн. Бир эгерде мисалы жөнөкөй жалпак тилде айта турган болсок, бир жеңил машинеге 5 киши отура турган болсо, анын үстүнө бир ичине бир ашыкча 10 киши отуруп алгандай эле да, баягы износ болот, ошондой сыяктуу эле. Бул да ар бир электр жабдыктын өзүнүн өткөрүмдүүлүгү бар, кубаттуулугу. Ошого жараша жана чектөөлөр болот да. Кандай ойлойсуз? Жанагы сиз айтып аткан акылдуу эсептегичтерди ар бир абонентиңиздерге чейин орнотуп туруп, көзөмөл кылуу зарылчылыгы турабы азыр? Ооба. Эмне үчүн жасалбай атат? Азыр эми ошо акылдуу счетчиктин дагы жылдан жылга ошо 2026-жылга чейин план коюлган, толук жабабыз деген. Акырындан жылдан жылга эметип атабыз. Мына быйыл эле биз 76 миң акылдуу счетчик орнотулду да. Бул каражатка байланыштуу нерсе? Каражатка байланыштуу. Бул акылдуу счетчиктер да өзү арзанып турбайт, ошо кымбаттыгынан. Ошо жылдан жылга каражатка жараша эметебиз. Бирок ошо план боюнча 2026-жылга чейин полностью жабабыз деген ойдобуз да. Мындай камсыздоодо, электр энергиясы менен камсыздоодо бардыгына тең шарт, эреже, талап бирдей болсо турого дегенибиз да. Болбосо чынында эле мисалы жаңы конуштардын негизи кийин түшкөн жаңы конуштардын бардыгында ар бир үйдө ошондойлор орнотулду. Ал жерде мындай көзөмөл оңоюраак жүрөт, кадимкидей иштеп аткандыгын эл көрүп атат. Ашыкча кубаттуулук колдоно баштаганда жарыктын өчкөндүгүн байкайбыз. Бирок ошол бардыгына эле бирдей тегиз эреже жок экендигине нааразы болгон тараптагы бар экенин унутпашыбыз керек дегеним да. Эми мунун баары ишке ашыш керек. Бул дагы эми баягы кайта эле каражатка такалып атпайбы? Ошо мен айтып кетпедимби, 80% баягы эски жабдыктар да. Эми ошону акырындан колдон келишинче жылдан жылга каражатка жараша өзгөртүүлөр болуп атат да. Кудайым буйрса келечекте толугу менен баары жаңыртылып, анан жана сиз айткандай баары бирдей адилеттүү эме болот дегендей ойдобуз. Ал дагы бир топ жеңилдикти бермек болуш керек. Жеңил. Бир чети сиз айткандай баягы электр энергиясын колдонуу арзан эмес, бирок эң ыңгайлуу болуп атпайбы, ошон үчүн ыңгайлуу. ооп кеткени дагы ошол да. Анан эми мына газдаштыруу маселесине дагы өзгөчө басым жасашыбыз керек. Газга өткүлө деген чакырык көп. Бирок анын ишке ашышы кыйын болуп атат. Кыска эле бир 30 секундтук убактыбыз бар экен. Эмне үчүн мына газга өтүү кыйын болуп атат? Бүгүнкү күнү чакырыктар көп болуп атат. Бул биринчи маселе. Азыр биздики тиги Газпром, российский Газпром менен чогуу иштеп атпайбы? Бизди газды камсыз кылган Газпром российский. Анан кийин бул бир маселе. Экинчи маселе эмнеге чакырык болуп атат? Мынау көмүрдүн жанагы биздин Бишкек шаарындагы смогтун өтө катуу болгон убакытта ошону азайтыш үчүн газ. Андан сырткары газдын дагы бир жакшы жери бар, баягы выбростардан сырткары баягы жылуулук берген колдонгон немеси мүмкүнчүлүгү жакшы да. Кеңирээк болот. Кеңирээк. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз кышка даярдык маселесин талкууладык. Көмүр менен камсыздоо, электр энергиясы менен элди камсыздоо жана анын артыкчылыктуу мүмкүнчүлүктөрү, алдыда эмне болуш керек деген суроолорго жооп издедик.
буюрса коюлган пландар аткарылышы керек деген ойдобуз. Бирок ошол эле маалда коомдагы мамлекеттик структуралар дагы өздөрүнө жүктөлгөн милдетти талаптарды туура жолго салса деген ой. Саламат туруңуздар.